А апама болсо атамдын сөзү закон болчу. Үнү чыккан кезде апам пысып калчу. Деле. Сага окшоп лакылдабай. Сенин энең мен лох эмесмин, өз укугун билбеген. Азыр деген тең укуктуу заман, уктуңбу? Эмне? Ошол. Ким лох? Кимдин апасы лох? Лох болсо, лох дейм да мен. Менин апам лох эмес, ал деген ыймандуу болгон. Ал убакта эркектердин улуулугун сыйлаган. Алар эрине каяша сөз айткан эмес, сага окшоп. А силер болсо телевизордон ар кандай сериалдарды көрүп, тетиги западдын аялдарындай болобуз дейсиңер. Мына болосуңар. Деле кой, ошол западтын момундай аялдарына менин эмнем кем экен? Сен кыйын экенсиң. Ошол западтын эркектерине мага акча таап берчи, тим эле алардан моментте ашып түшүп кетейин. Лакылдаба. Лакылдайм. Лакылдаба дейм. Тарт колуңду. Оозуңду жаап. Тарт деп жатам колуңду мен. Эй, эй. Тарт деп жатам колуңду. Түртпө. Тарт. Эй. Мис сага.